Айил ислам афдал? Пайгамбарыбыздан сурашты дейт. Калу я Расулалла, эй Аллахтын элчиси, кайсыл ислам жакшы деп суралганда, сураган ким десе, калу, көпчүлүк адамдар сурады, ким экени белгисиз дейт. Ошол башка бир риваятта, имам Муслимдин Сахих Муслим китебин шархтаган Али бин Адам ал Эфиопи деген чоң шейх айтат, бул Абизар ал Гифари болгон дейт ушул суроону сураган. Бирок бул жол, бул хадис бир канча тараптардан келип, бир канча сахабалар риваят кылып, муттафакун алейхи, Бухари, Муслим биригип чыгарган хадистердин бирөөсү. Кала, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ман салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи. Мусулман деген, исламдын эң жакшысы ал ушундай салимал муслимуна, адамдарга тынчтык берген, адамдарга зыян бербеген адам тили менен жана колу менен дейт. Демек, тили менен, колу менен адамдарга зыян бербеген, бул исламдагы эң жакшы амал экен. Имам Муслим рахматуллах алейхи бул хадисти 171-номер менен чыгарып, ушул эле Аби Мусал Ашари радиаллаху анхудан риваят кылдырган. Мына бүгүнкү.